Ашыкмын сиздей периге. Алар вообще. Айта албай сырымды деген адамды мынча кыйнабай, айттырбай билсең эмне. Кызыгам сиздей периге мен, кыйналам чындап демеге. Кишини мынча чуркатпай деги, кыйнабай билсең эмнеге. Экинчи Эмил. Күлгөндө күлкүң күмүшүн, күлгөндөй кыздын көнөсүн, көйөтчү тартып жүрүшүм күндөйүм, айтчы, ким үчүн? Айда. Гүлдөрүм такыр үзгүм жок мен, күйгүзүп сүйүү үмүтүн. Жарк этсе күлкүң ой күмүшүн, жайлары кыздын гүлүсүң. Жалынга түшүп жүрүшүм деги жалжалым, айтчы, ким үчүн? Жаныңдан аскы чыккым жок, колду жандырып сүйүү үмүтүн. Агыдан сага жарашкан ак седеп таккан чыптамаң, ак көйнөкчөн келатсаң, ак кудай көлдө купканат арнаган экен. Кудурет атайлап берип бүт сага, көркөмүң сонун жарашкан. Көк седеп таккан чыптамаң, көк шайы көйнөк кийинсең да, көгөрдө көлдө купкана коштогон экен табигат, колду кош колдоп берип бүт сага, колду кош колдоп берип бүт сага. Эне жөнүндө мага арнаган эмең бар ошону. Кел, кел, кел ғой. Мага арнаган эмең бар. Кычыраган 200 сомдой кычырап жүрө бер, э, макулбу? Жакшы ырдап дегенде. Кудай буюрса, келе жаткан Эмилбектен ашат. Ооба. Мындай мындай улуу эже, апа деген.